Бул картиналар кыргыздын залкар сүрөтчүсү Гапар Айтиевдин кыл калеминен жаралган. Бул картинанын аталышы Эски кыштак деп аталат. 1976 жылы тартылган. Калемгердин дүйнөдөн өткөнүнө быйыл 34 жыл болду. Сүрөтчүнүн замандашы, залкар жазуучу Аалы Токонбаев айткандай, өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин. Сүрөтчүнүн көзү өтүп кетсе да, анын тарткан картиналары кыргыз көркөм сүрөт өнөрүнүн түптөлүшүнө кошкон салымы унутулбайт. Бирок сүрөтчүнүн Борбор калаадагы Жомарт Бөкөнбаев жана Исхак Раззаков көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан үйү аянычтуу тагдырга туш келип унутулган сыяктуу. Мындан бир нече ай мурда социалдык тармактар аркылуу үйдүн абалы жана анда жашап жаткан багар көрөрү жок кайырчы тилемчилердин видеосу тараган. Видеону тартып алган жарандык активист коомду мындай кайдыгерликке көңүл бурууга чакырган. Кимдин үйү экенин билесиз да? Бул кооператив. Кооператив. Анан ал адамдын үйү ошол балдарынын айынан жагандай дейбиз, ушул ал Кытайдан кирген. Билем, Кытайдан кирген. Ким келди Кытайдан? Небересиби? Кооператив Кытайдан кирген дебиз. Кытайдан келген эмес эч кандай. Бул кыргыз элинин улуу сүрөтчүсү. Бул үйгө эч кимдин кирбеш керек эле. Художникпи? Мен да художникмин. Үйдүн бүгүнкү абалы мышык ыйлагыдай. Ушул үйдө бир убакта залкар сүрөтчүнүн жашаганына ишенгиң да келбейт. Сүрөтчү мына ушул дарбазадан чыгып, эркиндик гүл багында сейилдеп, убагы келгенде устаканасына барып, кыл калемин чиймелеп, ушул үйдө эмне деген залкарларды конок кылбаган. Бүгүн минтип кейпи келишкен кепек айланганы кейиштүү. Үйдүн абалы азыркы учурда мен акылдуу деген адамдардын жүрөгүн очуш керек да. Мен ушул жерден күнүгө өтөм. Анан башында кызыгып жүрдүм, карап жүрдүм, эмне болгон, кандай болгон деп. Анын акыртып чыдабастан социалдык тармактарга видео жүктөгөнүм ошол. Кайдыгер карабашыбыз керек. Бул жөн салдык колдун аркасынан силкип салчу адам эмес, чынында эле. Шаардыктар залкар таланттын үйүнө көңүл буруп, өкмөт өзү кам көрүп, тарыхый эстеликтер тизмесине алса дешет. Өзгөчө бир өкмөт тарабынан болобу, жогорку кеңештер тарабынан болобу, ушундай адамдардын үйлөрүнө бир мыйзам кабыл алып, мамлекет тарабынан корголот, мамлекет тарабынан мындай өзгөчө бир камкордук алынат деген мыйзам беренге керек болуп турат азыркы учурда. Ушундай эле Түгөлбековдун үйү да ушундай абалдыга келип атат азыркы учурда алдагы. Анан бул адамдын эмгегине, сүрөттөрүнө, эмгектерине дүйнө эли суктанып баа берген инсан да. Россияда Третьяковский галереяда сүрөттөр турат, жана башка музейлерде, башка дагы бир катар дүйнөлүк музейлерге бул ишинин эмгектери коюлган да. Кыргыз урчулугу да баалашыбыз керек, унутта калтырбашыбыз керек ушундай адам бул. Сүрөтчүнүн жашаган үйүнөн алыс эмес жерде Касым Тыныстанов жана Токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде устаканасы, мемориалдык музей бар. Ал жер мэриянын карамагында. Ал эми үйү болсо, сүрөтчүнүн балдарынын өтүнүчү менен архитектуралык эстеликтер тизмесинен чыгарылып, мураскерлердин менчигине өткөн. Азыркы учурда сүрөтчү кооперативдин эки үйү бар. Бир үйү бул болсо мастерской болуп иштейт, Тыныстанова көчөсүндө жакшынакай иштейт, ал ремонт бардыгы жасалып турат. Көргөзмөлөр өтүп турат, анан кийин биздин маданият башкармачылыгы алар менен иштешет. Экинчи үй болсо Бөкөнбаев көчөсүндө турган үй, бул болсо алар мурун тизмеден чыгарып алышкан. Сүрөтчүнүн эки баласы бар, ошол эки баласынын ортосунда бир нече соттошкон маселеси бар, ошол соттор бүтө элек, анан кийин негизи эле алар тизмеден чыгарганда ошентип айтышкан, биз бул үйдү сатып, анан өзүбүз жеке менчикке кайра чыгарып өзүбүз тейлейбиз дешкен. Ошондон бери ошол соттошуп жүрүшөт. Эки баласы экөөнүн ортосунда ушундай кичинекей ызы чуу бар экен. Анан кийин эмне болот, үйүнүн тагдыры кандай болот, ошол кооперативдин өзүнүн балдарынын колунда. Кыл калемгердин устаканасы мемориалдык музейинин директору сүрөтчүнүн уулу Сатар Айтиевке байланышып, маселе боюнча маалымат алууга аракет кылдык. Бирок камерага сүйлөп берүүдөн баш тартты. Сүрөтчүнүн уулунун айтуусуна таянсак, үй мураскерлердин талашына түшкөн. Азыркы учурда үйдү сатуу аракети көрүлүүдө. Сатылса акчаны мураскерлер бөлүп алат экен. Аттиң десеңиз, залкар сүрөтчү жашаган үйдүн тагдырынын талашка түшкөнү өкүндүрөт. Сүрөтчү өзү 1976 жылы тарткан эски кыштак картинасы эски тамга айлангандай. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.